Шариятта тыюу салган орозонун үч өкүмү бар. Ошол үч нерседен тыюу салыш, өзүн тыйыш керек: жегенден, ичкенден, шахваттан. Ошол үч нерсени тыюу, нерседен өзүн тыюу орозо деп айтылынат. Ошон үчүн көбүнчө орозо ушул үч нерсенин табылып калган себептүү орозо бузулуп калат. Бузулганда кээ бир учурларда каза эле важып болот, кээ бир учурларда, балдар, каза менен кошо кафара да важып болот. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн бүгүн биз силерге, иншалла, орозонун бузулуп калган учурларында качан кафара важып болот, качан каза важып болот, качан бузулат, бузулбайт, ушулар боюнча кыскача түшүндүрмө беребиз. Демек, шариятта орозо дегени тамак жегенден, ичкенден жана жыма кылгандан өзүн тыюу деди. Эгерде бир адам адашып жеп алса, адашып жеп алды, ичип алды, эмне болот десе, шарият жеңилдик берген. Ал адамдын адашып жеп алганы үчүн, эсинден чыгып калганы үчүн, насиян болгону үчүн орозосу бузулбайт. Орозо бузулбайт. Адашып кеттиң, себеби күнүң жеп жүргөн адам көнүп калган, жей берет, иче берет. Эми ичип алды бир суу, анда шариятыбыз айтат: адашкан болсо, насиян болсо, анын орозосу бузулбайт дейт. Жеп алса да, ичип алса да, шахватка барса деле, анын эмнеси, орозосу бузулбайт. Ал адам эмне кылбайт? Орозо кармай бербейт, орозону уланта берет, ага каза важып эмес. Түшүндүңөрбү? Албетте, атайлап жеген болсо, атайлап жеген болсо, атайлап ичкен болсо, бул сүрөттөрдө, балдар, атайлаган себептүү каза менен кошо кафара да важып болот. Орозо экенин билип туруп атайлап тамак жеди, билип туруп суу ичип алды, атайлап бузду, анда шарият буга жазалап кафара бересиң дейт. Кафара итку ракаба дейт. Итку ракаба, бул бүгүнкү күндө эми кул жок, кул азат кылуу деген жок. Экинчи маселе, 30 күн орозо кармайсың, 60 күн орозо кармайсың. Биринчи эмне кыласың? Бир күн казасын да кармайсың ошол күндүн, атайлап ачканың үчүн. Андан сырткары эмне кыласың? 60 күн үзбөстөн туруп кафараны кармап беришлик, бул ошол адамдын милдети болуп эсептелет. Эгерде ал адам ага кудурети жетпесе, анда шариятта айтат, 60 мискинге тамак берсин дейт. Бул үчүнчү орундагы даражада кафара, бул үчүнчүсү. Эгерде орозого кудурети жетпесе, анда ал 60 күн эмне кылат? Бир мискинге тамак берет. Мискинге тамак берген милдеттүү. Демек, кээ бир учурларда орозону бузган үчүн кафара важып болот, кээ бир учурларда важып болбойт. Важып болгон кафаранын учурлары негизинен амд болуш керек. Атайлап орозону бузган болсо, ошондо эмне болот? Орозонун казасы менен кошо кафара да важып болот. Экинчиси, балдар, ошол жеп алган нерсеси баягы жей турган болуш керек. Эгер жеп алган нерсеси жебей турган, адатта жейилбей турган нерсе болсо, анда каза важып болот, кафара важып болбойт. Түшүндүңөрбү? Мисалы, топурак жеп алды, жейилбей турган нерселерди жеп алды, ал учурларда уламалар айтат, атайлап жеген болсо деле эмне болот? Бул учурларда каза важып болот, кафара важып болбойт. Ал эми тамак жесең атайлап, анда кафара да важып болот, каза да важып болот. Түшүндүңөрбү? Демек, жеген нерсе дагы эске алынат. Жеген нерсең эгерде адатта желүүчү нерсе болсо, анда кафара дагы важып болот. Адатта жейилбесе, каза важып болот, кафара важып болбойт. Бул, балдар, усул, буларды жаттап алгыла. Түшүндүңөрбү? Андан кийин дагы бир нерсе, баягы адамдын денесине пайдалуу болуш керек. Эгерде адамдын денесине пайда бербесе, шектүү нерсе болуп калса, анда аны менен дагы каза важып болот, кафара важып болбойт. Кафараны важып болуш үчүн амдан болуш керек, адатта жейиле турган нерсе, адамдын денесине пайда берүүчү болуш керек жана лаззат болуш керек, рахат да болуш керек. Эгер рахат камил болбосо, анда дагы эмне болбойт? Кафара важып болбойт. Түшүндүңөрбү? Мисалы, жымада лаззат толук болгон үчүн кафара важып болот. Эгер жыма болбосо, бахимага жыма кылса, анда каза важып болот, кафара важып болбойт, себеби лаззат камил табылбагандыгы үчүн. Мына ушундай эрежелер бар. Ушунун негизинде уламалар көптөгөн маселелерди чыгарган. Түшүндүңөрбү? Биринчиси, эгер бир адам унутуп жеп ичип алган болсо, анда орозосу бузулат, ал бузулбайт. Ал жеген нерсеси аз болобу, көп болобу, эчтеке болбойт, бузулбайт. Албетте, көргөн адам ошону айтып коюш керекпи, айтпаш керекпи деген маселе бар. Бирөө жеп атат, ичип атат, орозо кармаган. Уламалар айтат, эгер жанагы адам жаш болсо, күчтүү болсо, айткыла дейт: «Эй, сен орозосуң», эскертип койгула дейт. Эгерде оорукчаныраак болсо же аксакал адам болсо, карып калган болсо, анда тийбей эле койгула, жесе боло берет дейт. Анан Алла Таалам тамак берди, жеди, ичирди дейт. Түшүндүңөрбү? Көрүп калган учурда тиги тараф эгерде алсыз болсо, аны айтпай эле койгон дурус, ал жеп ичсе боло берет. Эгер жаш болсо, силерге окшогон, анда эскертип коюш керек: «Сен орозосуң, орозо кармагансың, суу ичип алдың, андай кылба», — деп эскертип коюш керек. Бирок насиян жеген үчүн орозосу. Бузулбайт. Түшүндүңөрбү?